Assalamu alaikum dostlar, sizler menen Beyk Şamirov. Bugünkü çıkarılışta dünyadagi en katı korgolgan insanlar tuuralı aytıp berебиz. Alardın katarına bir ele prezidentler emes, biznesmenler, sporçular jada kalsa modeller da kiret. Anıktan dostlar, bu videonu ayağına çeyin görüp dünyadagi en katı korgolgan insanlar menen tanışıp alыңыздар. Kırgızstop kanalına katılıp bir like koyup ketүүnү da unutmаңыздар. Kettik anamızı. Dostlar, Kırgızstan Kommersiялык банктын Sarvi Liman aksiyasına katışıp çeksiz akça iştеңиздер. Mbankka katalsanız sizge 100 сом akça berilet. Эгерде дагы кошумча акча иштөөнү кааласаңыз, сиздин шилтемеңиз боюнча катталган ар бир досуңуз үчүн сиз дагы 100 сом аласыз. Бул менен токтоп калбай, досуңуздун шилтемеси аркылуу катталгандар үчүн да 50 сом берилет. Bizge 3 günde 4000 сом түштү жана буга чейин да түшкөн акчаларды эч бир көйгөйсүз банктан 5 мүнөттө накталай алдык. Бул акцияга катышуу үчүн опциянадагы ссылка аркылуу өтүңүздөр. Birinci ele dünyaga belgilүү bir da jolu жеңилбеген Floyd Mayweather аттуу боксчунун жан сакчыларына токтолуп кетели. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле Floyd Mayweather жан сакчыларынын алдында кичинекей эле жаш бала сыяктуу көрүнүп калат. Reddick аттуу жан сакчысынын боюнун узундугу 2 метр 16 сантиметр, салмагы болсо 190 ге жетет. Калган жан сакчыларда кем эмес. Бирок Floyd Mayweather'дин боюнун узундугу 173 сантиметр болгонуна карабастан, алардын алдында кичинекей көрүнүп калат. Боксчунун айтуусу боюнча бул жан сакчылар бир гана Mayweather'дин өзүнө эмес, анын жанына алып жүргөн байлыктарын да кооруп турушат. Кымбат баалуу сааттарды тагып, алтындарды мойнуна асып жүрүүнү жактырган бул боксчу $1 миллион буюмду өзү менен ар дайым кошо алып жүрөт. Марк Цукерберг. Ар бирибиз ар күнү колдонгон WhatsApp, Facebook жана Instagram тиркемелери дал ушул инсанга таандык. Жана бул инсандын байлыгы 116 миллиардка жетет. Ошол эле учурда бул миллиардер 37 жашта жана ал өзүнүн жашоосунун коопсуздугуна маани берип, ар дайым жан сакчылар менен өзүнү кооруп келет. Жада калса эрте менен чуркаганы чыкканда да аны менен кошо жан сакчылар да биргеликте чуркашат. Башкача айтканда, бул миллиардер бир мүнөткө да өзү жалгыз калбайт. Болжол менен Марк Цукерберг өз жан сакчыларына жылына $20 миллион акча коротот. Мынча акча биздин сомго 1 миллиард 680 миллион болуп кетет. Бирок дүйнөдөгү эң бай инсандардын катарында турган Марк Цукербергке $20 миллион анча деле акча эмес. Дагы бир дүйнөдөгү эң бай инсандардын катарында экинчи орунда турган миллиардер бул Джефф Безос. Байлыгы $200 миллиард жетет. Бул инсан Amazon интернет магазинин ойлоп тапкан жана өзүнө конкурент болгон канчалаган кичи чоң бизнестерди жок кылып салган. Демек, албетте мындай инсандын душмандары да жок эмес. Муну билген Джефф Безосу жон гана жан сакчылар эмес, ФБР жана ЦРУнун эң мыкты агенттери кооруп келишет. Келиңиздер эми дүйнөлүк лидерлерге токтолуп кетели. Албетте өлкөнү башкарган адамды абдан катуу коргошот. Себеби бул инсан өз өлкөсү үчүн абдан маанилүү. Бирок өзүнүн коопсуздугуна ашыкча маани берген лидерлер да бар. Алардын бири Түндүк Корея өлкөсүнүн президенти Ким Чен Ын. Дал ушул инсан өзү жалгыз жүрүүдөн абдан коркот. Жана жалпысынан 120 000 жан сакчылары Ким ЧенЫнды кооруп келет деген маалыматтар да бар. Чындыгында эле бул президенттин душманы көп. Себеби ар дайым эч бир өлкөгө баш бербей, жада калса Американы да ядролук куралы менен коркутуп келет. Америкага баш бербей өзүнчө өлкөнү башкарган президенттердин тарыхы жакшылык менен аяктабагандыгын байкаган Ким Чен Ынды жада калса буран болгон унанын сыртынан да жан сакчылары чуркап кооруп жүргөндүгүн көрүүгө болот. Дагы бир өзүнүн коопсуздугуна чоң маани берген президент бул Россиянын президенти Владимир Владимирович Путин. Албетте, кайсыл жерде болбосун коркпой, кайрадан коркутуп эркин сүйлөгөн Россиянын президентини Федералдык коопсуздук уюму кооруп келет. Жана бул уюм тууралуу интернетте ачык маалымат жок. Айрым маалыматтарга караганда, Россиянын президентини коргоо үчүн 50 000ге чейин адамдар иштеп келишет деп айтылат. Путиндин жан сакчылары баардык нерсеге маани берет.
Жада калса Конор Макгрегор Путин менен сүрөткө түшүп жатып, колуну ийнине койгондо жан сакчылары автоматтык түрдө маани берген. Россиянын президенти өзүнүн жан сакчыларына абдан ишенет, себеби Путинди өлтүрүү максатында 7 жолу кол салуулар болгон. Өзүңүздөр билгендей эле бул кол салуулардын баары ийгиликсиз аяктаган. Kim Kardashian дүйнөдөгү белгилүү модель жана актриса, жалпы байлыгы 1 миллиард 200 миллион долларга жетет. Kim Kardashian'ды жаман көргөн хейтерлери чындыгында көп. Буга чейин өзүнүн жашоосунун коопсуздугуна анча маани бербеген бул модель 2016-жылы уурулардан жабыр тартып, 10 миллион доллар акчасыны алдырып койгон. Дал ошол окуядан кийин Kim Kardashian өзүнүн жан сакчыларына жылына 7 миллион доллар акча төлөп, түнү күнү 24 саат ичи көзөмөлдөп өзүнү кооруп келет. Эң кызыгы, Kim Kardashian бир өлкөнүн президенти эмес, болгону актриса, модель жана инста жылдызы. Бирок ошондой болсо да ар дайым брондолгон автоунаа менен саякат жасап, ар дайым өзүнү кооруп жүрөт. Билл Гейтс бул инсандын байлыгы 136 миллиард долларды түзөт. Бул акчаны жалпы кыргыз элине бөлүп бере турган болсо, ар бир кыргызга 20 000 доллардан тиет. Демек, бул инсандын канчалык бай экендигин түшүндүңүздөр. Албетте, Билл Гейтс өзүнүн коопсуздугуна өтө чоң маани берет. Жогоруда айткан инсандар ар дайым жан сакчылардын саны көбөйсө, эң ири Microsoft корпорациясынын негиздөөчүсү Билл Гейтс ар дайым жаңы технологиялардын жардамы менен өзүнү кооруйт. Бул бизнесмен АКШдагы эң чоң жана эң кымбат баалуу үйдүн ээси. Кородо жана үйдүн ичинде лампаларга караганда жашыруун камералар жана кыймылды сезүүчү датчиктери көбүрөөк. Бул үйгө кирген ар бир коноктор электромагниттик бирке алышат. Ал күзөтчүгө үйдө болгон ар бир адамдын жекече күзөтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Гейтстин үйүнү чындыгында эле акылдуу үй деп атоого болот, себеби үйдөгү баардык нерсе автоматташтырылган. Албетте, бул инсан өзүнүн коопсуздугуна акча үнөмдөбөйт. Үйдөн сырткары Билл Гейтсти жеке аскерлердин отряды түнү күнү кооруп турат. Бирок достор, ошол эле учурда өзүнүн коопсуздугуна маани бербеген белгилүү инсандар да бар. Алардын бири дүйнөгө белгилүү боксчу Мухаммед Али болгон. Ал маектеринин биринде канча жан сакчыңыз бар дегенде, бир гана жан сакчым бар. Ал Аллах деген жообуну берген. Албетте, эч бир жан сакчынын жардамысыз Мухаммед Али 74 жашка чейин жашай алган. Достор, жогорудагы инсандар тууралуу сиздер эмне деп ойлойсуздар? Өз оюңуздарды комментарийге жазып калтырыңыздар. Эгерде бүгүнкү чыгарылышыбыз сиздерге жакса, анда сөзсүз бир лайк коюп, Кыргызтоп каналына катталып кетиңиздер. Сиздер менен Бекшанов болду. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.